саламатсыздарбы урматтуу көрөрмандар эфирде арча медиа жанан анын алып мен өмірбек сатаев біздің биздин коногубуз ә, шайырбек мааттокторов граждандык активист шайырбек мырза саламатсызбы саламатсызбы ә, өзүңүз Өзіңіз бүгүн ә, бүгін ә, бүтін партиясынын партиясының ә, 10 үйүндө үйінді тінті чаралар ә, жүргүзүлүп эки активист камакка алынды бул боюнча дагы ә, бүтүн кыргызстан партиясынын лидери адахан мадумаров өзүнүн билдирүүсүн кылды ал жөнүндө ә, да сөз кылабыз бирок ә, биздин берүүнүн алдында бир видеого кайрылсак андан кийин маекти улантабыз дайырбек мырза ның білдірісі ойынша, бүтүн кыргызстан партиясын активисттерине башаламандык аламандық, бейлікті менен басып валу деген айыптоолор айтылды да негизи буга ишенсе болобу анан ага ишениү ишенбөөдөн мурда мен бир жагдайга көңүлүңүздү бургум келди да билесиздерби бир нече бир күн эки күн мурда бир крим төбөлдү криминалдык бирөөнү ошо крим чөйрөнүн өкүлүн кармашты да ошолорду кандай кармаса азыркы жарандык активисттерди дагы ошондой ыкма менен кармаптыр да кандай болгон кезде дагы ә, крим чөйрөгө тиешеси жок кадимки жарандарды жай тургундарды анын үстүнө алардын күнөөсү далилдене элек этапта ошол кезде башкачараак мындай ә, кармап аларга ә, шектүү деген эми алар шектүү да алардын күнөөсү сотто далилдене элек сотто сиздин күнөөңүз далилденгенче сиз күнөөсүз болуп эсептелбейсиз ошондуктан ә, башкачараак ыкмада жарандык жарандарды кармаганда башкачараак чакырып аларга угузуп айыбын ушундай ушундай деген процесстерин процедураларын башкараак кылса болбойт беле а экинчиден анан ишене ага ишенүүгө болобу болбойбу адамдар эч кур дегенде баш мыйзамга ылайык тынчтык жыйындарды митингдерди уюшуп бирдемелерди сүйлөгөнгө албетте укуктуу жана биз эркин адамдарбыз а бийликти алмаштыруу боюнча мыйзамсыз төңкөрүш жасоо боюнча элементтер болгон болсо сүйлөшүүлөр болгон болсо же айрыкча иш аракеттерди жүргүзгөндөрү далилденсе анда бир маселе а мадумаровдун өзүнөн башталды бул анын саясий ишмердүүлүгүндө бийлик менен пикир келишпестиктери акыркы айларда жарым жылда аябай күчөп кетти Ә, мен баягы албетте мадумаровдун тарапкери эмесмин бирок біз мындай учурларда мадумаров жөнүндө же активисттер жөнүндө сөз жүрбөш керек адамдын эркиндиктери саясий эркиндиктер сөз эркиндиги жөнүндө біз көбүрөөк сөз кылганыбыз оң себеби ә, бүгүн аларды болсо эртең пикир айткан сизди балким мени да ушундай жоопко кандайдыр бир ә, айыптар менен жыгышы мүмкүн билесиз анын үстүнө чет элдик агент деген өтө коркунучтуу өтө репрессивдүү мыйзам өтө аз калып дагы жарандык коом аракет кылып жатат аны токтотуп турабыз бирок ал мыйзам дагы эле күздө коюлат деп атат ушундай саясий кырдаал курчуп турган кезде күч органдары жарандарга кылган мамилесин өтө кылдаттык менен жасаш керек эми Қармалғандарды азыркы видео тасмада көрдім, бир ақсақал аксакал де да бар екен да жаш жаш айтпағанда бір аял жүрегі, бир нече аксакал кишилер бар екен аларды кадимкидей баякы ә, криминалдар сияқты болып қармап, анан қорқынышты ә, музыка ана аны аудио менен коштогону алып келбейт Біз мындай нәрселерден өткенбіз баардыгыбыз бир жакшынакай билебиз эки ә, миң бешинчи жылдан бери бери келатат бир нече ирет ушундай саясий кризистерге дуушар болду өлкөбүз жана биз ошондой нерселерден сабак алып кайра эле ошол катачылыктарды кетирбешибиз керек да азыркы кармаганы бир топ орой ушундай болуп калыптыр ошол эле кезде бейтарап адамдар бул нерсени саясий куугунтук деп мүнөздөшү сыпатташы толук ыктымал себеби алар жай тургундар да кандай болгон кезде дагы күнөөсү далилдене элек жарандар ошондуктан этият кылдаттык кылып саясий саясий атаандаштык куугунтук аркылуу эмес аргументтер менен мыйзамдын алкагынан чыкпай саясий маданияттан ашкере ашпай ычкырдан белден ылдый кетпей ә, төбөдөн бийик учпай бири бирибизге сый мамиле кылып канткенде да бир өлкөнүн жарандарыбыз саясий процесстердин кошо катышуучубуз ошондуктан ал тараптардын дагы ошондой эркиндиктери алардын да укуктары ә, да бар экенин эске алыш керек ә, шайырбек мырза ушул видеодо өзүңүз көргөндөй банк карталары жүрөт жанагы бүтүн кыргызстан күбөлүктөр программалары жүрөт ооба мындай деле чакырык жасачу же бийликти басып алуу боюнча документтер да мындай жок да далил жок болуп атат эми кандайча мындай айыптоо коюшу мүмкүн негизи эми түшүнүксүз болуп атат да укмк тарабынан эгерде мындай айыптоолорду койсо койгонго жараша булардын далилдөөлрү деле мындай өтө серьезный болуш керек да эч азыркы тасмада кадимки эле кагаздар күбөлүктөр ал партияның бар екені ә, же партия террористтик уюмдардын қатарына келген партия емес көп сандағы эки жүзгө жақын саяси партиялардың бірі фракциялардың кеңестегі ә, фракцияның жети фракцияның бирөөсү саясий олардың лидери адахан мадумаров жана алар легалды саяси күч олардың пікірі ә, бәлкім Менің көзқарастарыма сіздің сиздин көз айрықша караштарыңызга айрыкча бийликтин көз караштарына төп келбеши мүмкүн бирок саясий ишмердүүлүк бул алардын укугу айрыкча саясий ишмер лидердин ошол Оппозицияның мақсаты, алардың табиаты билікті сындоо жана билікке келуге ушундай иш аракеттерди жасоо бирок алар мыйзам бузуу аркылуу куралдуу төңкөрүш мыйзамсыз ушундай чакырыктарды жасаган болсо гана ошол далилдер талашсыз далилденип көрсөтсө анда коомчулуктагы жарандар эл ошого макул болады. анан кийин күбөлүктөрдү кагаздарды көрсөтүп эле анан баякындай музыканы коюп коюп эле барып кармап алгач кармап алып отургузуп қойып, андан кийин статьяны андан кийин беренени табабыз дей болсо ал туура эмес кыймыл аракет болуп калат кезекте күч органдарына ошол эле укмкга жана бийлик түбөлдөрүнө андан сырткары жалпы эле біздің өлкөбүздөгү болуп аткан окуялар биздин өлкөбүзгө кедергиси тийип биз демократиялык көрсөткүчтөрдөн азыркы замандагы оор кыйыш болуп аткан кезде түз жолдон бир аз тайып баштаганыбызды билдириши мүмкүн да ошондуктан далилдер эч бир талашсыз болуш керек ә, алар чындап баякы карточкаларды ә, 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 көрсөтүп коюу далил эмес да деле мен карточкаларым бир карточкаларды тартып туруп шайырбек бир террористтик уюмга акча которуптур дегенде сиз аны свифт переводу качан болгон акча канчада которулган кандай суммада кайсы адамдар башка өлкөнүн же крим чөйрөнүн адамдары алды мындай төлөндү алардын мындай кызматтары үчүн төлөндү башаламандык кылуу үчүн куралга төлөндү ар түрдүү чакырыктар жасалды транспорт ал жерде унаага кетти акча элди жыйнашты болгон нерселер ушундай далилдер болуш керек ә, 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 мен ә, да менин билишимче билишимчедагы айтып атам бүтүн кыргызстандын тарапкери же мүчөсү эмес менин билишимче буга чейин алардын кыймыл аракеттери кадимки саясий процесстерге окшошп эле келеатат ооба нааразычылыкты айтат бир иш боюнча дал макулдугун бербегени менен экинчи коюлган күнөө боюнча ошул саясий лидер мадумаровду фракциянын лидерин жоопко тартууга да жогорку кеңеш макулдук берди ошол эле маселе менен билесиздер былтыр кайрылганда жогорку кеңеш макулдугун берген эмес демек ошондон бери кандай кырдаал өзгөрдү жана парламенттин маанайы эмне үчүн терс болуп калды дагы өздөрүнүн өзі кесиптешин ә, жоопко тартууга макулдугун берип коюшту бир нерсе маанилүү ушундай кырдаал дагы бир ирет жаралган салянова четинен депутаттарды камай баштаган кезде эң биринчи менимче нариман түлеевденби ушундай башталган ошол кезден баштап депутаттарды камаса да болот экен деген практика жаман өнөкөт пайда болгон да ошондой кейстер ошондой мурда түзүлгөн прецеденттер барып барып ошол кезде ошол маселени жойбосок системалуу түрдө ошондой нерселер терс нерселерди жойбосок институттардын кадыр баркы кетет депутат дегенде жөнөкөй тергөөчү алып барып камай берсе мен депутаттарды ашкере көтөрмөлөгөнгө аларга преференцияларды бергенге аябай каршымын бирок саясий ишмердүүлүгүн жүргүзүп жаткан кезде депутат өзүнүн берген добушуна айткан пикирине тандаган жолу үчүн жооп бербеш керек күчігеті, парламент өлдің өлкүлігі, өлдің өлкүлігі, өлдің өлдің анда парламенттин күчү кетип ал чөнтөк парламентке айланат парламент элдин өкүлчүлүгү элдин үнү анда бийликке жетпей калат дагы биз автократтык басқа жолдорго түшүп кетишибиз ыктымал ушундай тараптарын эске алып азыркы саясий активисттерди алардын ушундай тандаган жолун алардын ыкмаларын үчүн ын саясий жүрүштөрү үчүн саясий пикирлери үчүн өзүнүн кандайдыр бир саясий максаттар үчүн жасап аткан күрөшүндө алар күч органдары менен мынтип күч тарабынан кармалып анан камакка отургузганы жакшы нерсеге алып келбейт буга бир нече окуялар буга чейин мисал болгон да биз качан ушундай нерселерден ә, сабак алып ә, консолидация деп президентибиз өзү айткан ошондуктан оор да, ә, ә, заманда бири бирибизди азсан дагы ал элбиз өтө чакан өлкөбүз экономикабыз да алсыз ушундай кесті олку солкуну жаратпастан кылдат ә, еліктеп, аларды шақырса ә, деле келет болуш керек эле да качып кетпей элечи тергөөчү чакырса сиздерге айып коюлуп атат мына мына беренлер боюнча чакырып туруп айыбын ақырын акырын ә, сылык сүйлөп камерага киргизип койсо деле сотко чейин ә, адвокат жалдап олтуруп турушат эле да аларды олтурган жеринен балким кылмыш жасап атканын үстүнөн кармабасачы анда бир маселе ә, депутаттын өзүн дэле билесиздер атайын берене бар кылмыштын үстүнөн кармасаңыз анда иште аласыз анда парламенттда уруксатынын кереги жок эч кандай эмеси жок сиз аны жоопко тартсаңыз болот ошондуктан күнөөсү далилдене эркин жарандарды ал бүтүн кыргызстандын эле эмес ар бир эле жаранды тап этип баса қалып, алып барып қамағанға жеке мен жеке мен өз пікірімді каршы Мен эми ештің жағдайын толық жарыялаша элек эми ле алып барып камашты балким жақынқы суткада жакынкы бәлкім балким қандай да бір жағдайларын айтса ошондо дагы акыл калчайт элек шайырбек мырза биз сизге чоң ыраазычылык билдиребиз ушундай ә. бізге маек берген үчүн кеп Ө... убакытта эмес азыр бирдеменин өзүн пикирдин айтуунун өзү дагы ә, чындыгында адамдарды ойлондуруп тұрған заман <laughs> ошондуктан бирок айтпасак болбойт айтпасак болбойт биз айтпасак анан ким айтат Ө... сизге чоң рахмат биздин көрөрмандар менен эмки берүүлөргө чейин коштошобуз сак саламатта да болуңуздар сак саламатта болуңуздар Ө...